Assalamu alaikum dostlar. Sizlerge azыр 3 өтө пайдалуу сунушту санап өтмөкчүмүн. Аларды аткаруу менен дениңиз сак болот жана сергек жашайсыз. Аны санаштан мурда көңүлүңүздөрдү башка нерсеге бурмакчымын. 1 жылдан бери адам жашабай калган үйдө элестетип көрсөңүз, короосун от басып, дубалдары көчүп, кандайдыр бир көрүмсүз абалга жетип калат. Мындай үйлөр ар бир эле айылдан табылат. Эми сиздин ден соолугуңуздун абалы кудум ошол эскирген үй сыяктуу. Анткени көптөн бери ден соолугуңуз үчүн эч нерсе кылай элексиз, ар күнү иштейсиз акча үчүн. Анан туура эмес тамактанасыз, түн 1 окунга чейин уктубайсыз жана ушул көнүп калган абалды улантып жашап келатасыз. Ушундай темпте кете берсеңиз, сөзсүз түрдө кайсы бир күнү катуу бир ооруга туш болуп, аны менен көпкө чейин оораланышыңызга туура келет. Андыктан кичине болсо дагы өзгөртүүлөрдү киргизишиңиздерди сунуштайм. Ден соолук үчүн эң пайдалуу нерсе бул ага аз болсо дагы көңүл буруу деп биринчи чыгарган видеомдон бери эле айтып келатам. Андыктан ушул идеологияны мээңизге киргизип алсаңыз өтө жакшы болот. Демек, санай берейин, эң алгачкы сунушум бул кыймыл аракет. Ар бир эле видеодо дээрлик ушул сунушту кайра-кайра айтам. Эмнеге? Анткени кан жеткен жерге оору барбайт жана картаюу дагы мүмкүн болушунча кечеңдейт. Андыктан ар дайым кыймылда болуңуз. Адамдын денесинде 360 муун бар. Бул муун деген эки сөөк бириккен жер. Ошол эки сөөк бириккен жерге дайым кыймыл жүрүп турса, кан жетип, анан оору дагы жукпайт. Зат алмашуу канчалык көп болгон сайын ошончолук жакшы. Андыктан ар бир муунуңузду кыймылдатканга аракет кылыңыз. Ар күнү эртең менен жана кечинде 10 мүнөттөн көнүгүү жасап коюңуз. Денеңиздин бардык бөлүгүн сөзсүз түрдө кыймылдатканга аракет кылыңыздар. Анан ушул эле сунушка кошумча көнүгүү жасап өткөндөн кийин териңизди дагы сылап койгонду унутпаңыз. Мисалы, жүздү сылаш керек, кулактарды мыжыгыш керек, татыш керек. Анан дененин бөлүктөрүн дагы бир-эки ышкалап койсоңуз, териге дагы кан жетип, ал дагы сиз үчүн өтө жакшы болот. Анан экинчи сунушум, бир чанаш дейбизби, аскерлер көтөрүп жүргөн же болбосо желим бөтөлкө дейбизби, толо суу көтөрүп жүрүш керек. Ар дайым таза суу, эч нерсе кошулбаган. Анан качан оозубуз кургай баштаганда же суусаганда дароо чаңка узатканга чейин олтуруп ичип алыш керек болот. Ушул экинчи сунушум. Чаңкоону суу менен гана кандырыңыз ар дайым. Анан албетте чай, кофе ичип турууну сунуштайм, дайыма эмес, бир күндө 1-2 жолу гана. Анан бир күн кофе ичкен болсоңуз, чай ичпей туруңуз, эртеси күнү чай ичип, кийинки күнү кофе. Ушинтип алмаштырсаңыз жакшыраак болот. Анткени экөөсү тең заар айдоочу касиетке ээ, пайдасы менен кошо зыяны дагы жок эмес. Кийинки сунушум албетте туура тамактануу. Туура тамактануу дегенге өтө көп нерсени кийирүүгө болот. Мен айрым гана нерселерди айтып өтөйүн. Мисалы, көчөдөн тамактансаңыз, полный эмес 0,7 деп коет го. Ошондой жеңиз. Нан дагы бир аз азыраак болсун, мисалы, бүтүн эмес, жарымдан азыраак жегенди сунуштап атам. Анан дагы үйдө болгондо деле ушул эле эреже. Анан муздаткычыңызда тамак аштын бардык түрү турганы жакшы. Жер жемиштер, жашылчалар, мөмө жемиштер, аларды дагы баарынан аз-аздан күн сайын жеп турсаңыз өтө жакшы болот. Бул бир сунуш. Албетте сүт азыктары дагы кошулат. Жаңгак, ушулардын баарын мүмкүн болушунча базарга түшкөндө ала келген аракет кылыңыздар. Баарын бир жеп койбой, аз-аздан жеп туруш керек болот. Ушул 3 сунуш негизги. Анан дагы 2 кичинекей сунушту айтып өтөйүн. Биринчиси бул эрте уктап, эрте ойгонуңуз. Түн башталганда уктаган жатып, мүмкүн болушунча 1 саат, 2 саат аралыгында эле. Анан таң атышына жетпей ойгонуу. Бул дагы өтө пайдалуу, ден соолук үчүн дагы пайдалуу. Анан күндөлүк иштерге дагы көбүрөөк үлгүрүп калууга, өзүңүзгө убакыт табууга мүмкүнчүлүк пайда болот. Анан дагы бир сунушту айтып коеюн. Бул маанайды ар дайым көтөрүңкү абалда алып жүрүү. Мисалы, кайсы бир адам сиздин маанайыңызды чөктөрсө,
Албетте ар бир адамдын ушундай минус жактары бар. Башка бир адам болсо дагы күн сайын көңүлүн түшүрүп коюшу мүмкүн. Ошого көңүл бурбаган аракет кылыңыз. Же өзүнө ылайык жооп берип коюп, көңүлүңүз тынчсаңыз дагы болот. Бирок көп учурда көңүл бурбай койгон жакшыраак. Өзүңүз дагы эч кимдин көңүлүн оорутпаңыз. Ошондо сизде дагы бул нерсе кайталанбайт. Демек ушул 5 сунуш сөзсүз түрдө аткарыңыздар. Анан тез эле убакыттын ичинде, мисалы 5-6 күндүн ичинде эле айланаңыздагы 5-6 адамга караганда өзгөчөрөөк болуп, ишиңиз дагы оңунан келип, оң тарапка позитивдүү өзгөрүүлөр сөзсүз түрдө боло баштайт. Андыктан киришиңиздер.